Саламатсыздар ма окуучулар, 9-чы сынып алгебра китабынын 1-9 эсебин чыгарабыз. Бизге теңдеүдүн геометриялык маанисин аныктаңдар дейт. Ягъни берилген теңдеү бизде чең бер ма, парабол ма, гипербол ма, немесе түзүү ма, сону аныктайбыз. Биринчи теңдеүдү жазатын болсак, жаздым мен ягъни, энди осы теңдеүдөн биз y-ти табатын болсак, x квадрат кошулган 3x кошулган 7 тең болады. Минус y-биз теңдиктин келеси жагына чыккан кезде плюс y болот, э? Ягъни y деген функциябызды таптык. Биздин тапкан функциябыз квадраты бар функция экен. Ягъни бул бизде парабол болуп табылат. Парабол. Экинчиси y квадрат кошулган 3x азайтабыз 2x кошулган 7 тең болот 0ге. Бул жерде биз x-ти табайк. y квадрат кошулган 3y кошулган 7 тең болады. Минус y теңдиктин келеси жагына чыгады, плюс y болады. Ягъни, бул да бизде параболия y-тин квадраты менен бар. Бирок да симметриялы. Биринчи графикке симметриялы. Симметриялы. Симметриялы парабол. О x-ке катысты. Өткөнү биз x-ти таптык кой мен, сондуктан о x-ке катысты деп жазабыз. О x-ке катысты симметриялы парабол деген сөз. Келеси биз 3-чү эсепти чыгарабыз. Тасканы жогору көтөрүп алайык. 3-чү эсеп. x-тин квадраты кошулган y-тин квадраты минус 8x кошулган 7 тең болот 0ге. Бул бизде шеңбер. Ону калай билдим мен? x-те де квадрат бар, y-те де квадрат бар. Сондуктан бул бизде шеңбер болуп табылат. Энди ар карай чыгаруунун кажети жок деп ойлойм. Аныктыр, туура көрүнүп тур. 4-чүсү бизде бул бизде гипербол. Гиперболду калай табабыз? y-ти табабыз. 2/x болот. Бул чекте тургандыктан бул бизде гипербол экени анык. Вот осылай өтө жеңил эсептер. Эгер эсебиңиз түшүнүктүү болсо, түшүнүктүү болду деп комментарий калтырып лайк басууну унутпаңыздар. Назарларыңызга рахмет.